Мынакей, достор, Кочкор Атанын үстүндөгү королордун бириндебиз, Залкар аканын коросунда. Бул жерде жанагы Жаныш балбандын чекиринин уругунан, ошол чекирдин небереси экен. Залкар ака, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы. Залкар ака, бул атты биздин көрүүчүлөрүбүз менен эми тааныштырың. Бул каяктан келген, кайсыл атка такалат? Бул ат түгү барып чекирге такалат. Жаныш балбандын атынан такалат. Бунун атасы Медет эке де болгон. Рахман жана Медет эке балбан. Ошондон чыккан. Медет аканын атынын балдары. Аттын балдары. Шалкадагы Медет ака. Шалкадагы Медет эке. Дастандардан алганбыз. Мынакей, достор. Акыл деген бала алган. Быйыл майда мен алгам буну. Акыл акеден сизге келген. Мен алдым. Быйыл жазда. Айгырга кое элек, ушу минип жүрөбүз. Эми гана багып, кичине эмне так булактарга чабылат аз аз. Жакшы. Бекитип жүрөт экенсиз да. Көп Мына деле чабылат. Чоң пашка алып барып чаба элекпиз чоң булактарга. Негизи аттын айыбы барбы, жокпу? Аттын айыбы жок. Таза. Анда эмесе Ат буту колу полный гарантия. Эч жерине айып жок. Айып ушу только булакка чабыш керек да буну. Палваны келишсе. Мынакей, достор, сөздөрдү уктуңуздар. Анда эмесе мына жакыныраактан кулак башын көрсөтөйүн, мынакей. Бизде бул жерде койго миниле бербейт да анча, ошон үчүн турат. Мынакей, көкүрөктө өтө кенен экен, достор. Буттарында травма жок, а? Жок, травмасы таза. Палбан экен, достор. Арт жагын дагы көрсөтүп коеюн. Мынакей, акебиз буну бекитип жүргөн экен. Мына аттын бою канча чыгат? Бою 1,58 үстүндө бою. 1,58. Ама өлчөгөн эмес. Бул былтыр кышындасы өлчөдүк эле, ошондо эмне болду? 1,58 чыкты. Чыкты. Жакшы. Ат жакшы экен, достор. Жакшы, кудайга шүгүр. Таза кыргыз жылкы. Тону хам таза. Эч айып жок атта. Мынакей, ака, акчасын канчага коюп атасыз? Акчасын 400 деп атам. 400 000. Кем болобу? Сүйлөшөбүз аны. Кем болот буюрса, а? Болот. Мынакей, достор, чекирдин уругу, Рахманжандагы, Шалка айылдагы Медет акенин атынын баласы экен, достор. Аттын бою жакшы экен, үйүргө салынбаптыр. Улакка салып көрүп, акчасын эсептесеңиздер болот дейт. Такай улакка салына элек экен. Ооба, такай таамай бар улакка алып бара элекпиз да. Негизи ат палбан экен, жакшы экен. Кудай буюрса, мына болушунча маалыматты алдык. Кимге макул келсе, экрандагы номерлерге чаласыздар. Дагы да суроолоруңуз болсо, буюрса, баардык суроолоруңузга жооп берет. Кийгендериңе кырмызы, көрүп турсуз көк кызды, ажап турупсуз бирени, сайраган болуп тилени. Эй, жигиттер, ой, көкбөрү. Эй, жигиттер, ой, көкбөрү. Ак өңгүлүү ала тобуз балбылдай, ата жүртеп, кайсы кыргыз жаныбай азмын деп, саны сансыз жогода ат үстүндө кыргыз гана алдырбай, кыргыз гана алдырбай. Ошол кыргызды тарткан көк бөрү, жоготпой келген эр кыргыз. Жок эсе ата мекенге, жолотпой келген шер кыргыз. Атам кыргыз, теңирдеги, көктөгү арбак болуп.